1-апрель 2025-жыл. Кудай кааласа, Кыл Сеңир айылында баягы Жупар эжекебиздин үйүнү бүгүн ошол архитектурадан куратор келип өлчөдүк. Азыр ошол кызыл линияларды чыйып берди. Кудай кааласа, бияктан чыйып берди, мыякты чыйды, мыякты чыйды, артына мына навестин арты кызыл линия экен уже. Мынягында мына тыт кызыл линия экен мына. Ошондой кылып чыйып берип атат. Азыр ушу документтерин карап көрүп, азыр генпланын алып келгенде, анан алып келип, ошо баары жокту. Урматтуу жамаат, ошол азыр видео кошумча. Бүгүн ошол келип, бизге ошол кызыл линияларды көрсөтүп берип кетишти. Буюрса, буяктан каерден ушул болуштугу, мына бул жагын каерден ошол кызыл линия болуштугун көрсөтүп, анан колдон келсе аракет кылып, бир туугандар, мына көчө жагыны дагы, мына арыкты алып, арыкты оңдоп, чабып, бу жерге дагы, кудай кааласа, кичине бир лотокторду коюп кетип калсак, жакшы болот. Урматтуу жамаат, Аллах субханаху ва тааланын ырайымы, кыргыз элине бүгүнкү болуп аткан Аллах Тааланын өзгөчө бир ырайымы болуп турган учурда, бир туугандар, биз пайдаланып, ушундай бир муктаж үй бүлөлөргө аракет кылып жардам берип, мына мамлекетибиз башчысы өзү канча колдоп, муктаждарга жардам берип атат. Биз дагы кол кабыш кылып, мамлекет башчыларыбызга ошол болуп аткан иштерди колдоп, канчалаган муктаждар үйдү биз дагы, айылдагылар өзүбүз колдоп, ушундай бир чакан чакан үйлөрдү салып берип койсок болот, иншалла. Мыналар баардыгы бузулат, бузулуп, бул жерлер тегизделип, мына жарай турганы жаралат, жарабай турганы алып ташталат. Анан мына үйлөр дагы ошондой болуп, иштетилген иштетилип, иштетилбеген анан иштетилбей кала берет. Бир туугандар, Аллах субханаху ва таала ар дайым элибиз менен, журтубуз менен биримдикте ушундай жакшы сооп амалдарды кылышка мүмкүнчүлүк берсин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу жамаат, амансыздарбы? Бүгүн 11-апрель 2025-жыл, касиеттүү Кыл Сеңир айылында турабыз. Урматтуу жамаат, эсиңиздерде болсо, 5-6 ай мурда ушул үй бүлөгө келип, Жупар эжебиздин ошо кызы менен видеого тартып, ушу үйгө үй салыш муктаждыгын сиздерге чыгарган элек. Анан кышка байланыштуу биз ал ишти токтотуп туруп, мына эми дагы баштап атабыз. Кечээ, бүгүн ушул маалланын аксакалдары менен, көчөнүн аксакалдары менен, имамдар менен сүйлөшүп, эл, айыл башчысы менен сүйлөшүп, кеңешип, анан бүгүн саар менен Өзгөндөн ошол шаардык архитектурадан куратору келип, кызыл линияларды чызып берип, бизге кетти. Азыр, кудай кааласа, ушу видеолорго уже сүрөттөрдү да кошо коюп коебуз. Азыр бул видеолорду силерге тартыштар максат, бир туугандар, бул чоң бир иш, чоң бир демилге. Кудай кааласа, бул ишти ушул Кызыл Сеңгирдин айылдын тургундары менен чогуу чечебиз. Кудай кааласа, чогуу салабыз. Ушул жерге Жыпар эжебизге ошол бир үч же бир төрт комната кылып, ичине бир душтары менен салып беришке аракет кылып атабыз. Бирок билесиздер, бүгүнкү күндө бар жок акча келип такалып калат. Азыр буга цемент алыш керек. Мүмкүн болсо, ушул үйдү чырайлуу кылып, пышык кыш менен салып берсек, өтө сонун болот эле. Себеби эми пышык кыш баары пышык кыш да. Анан сейсмопоястарды куюп, анан бетондорун бийигирээк кылып куюп, ичтерине ошол пластик сыртына айнектерди коюп, тамдарын жабып, бир жолу арык лотокторду коюп, астына бир болбо дегенде бир кичине бир той тамаша боло турган болсо, үйдүн астын бир стяжка кылып куюп кое турган болсо, өтө бир жакшы болот. Ошого сиздерге кайрылганыбыздан максат, эми кимдин каякта жүргөн болсо дагы, өзүнө бир мүмкүнчүлүгү болуп, бир ихсандары боло турган болсо, ушул видеонун астына биз өзүбүз номерибизди коебуз, үйдүн ээсинин номерин коебуз. Акчаңыздар болсо, мүмкүнчүлүк болсо, ихсан кылсаңыздар болот. Анан дагы кимдин кандай суроосу болсо же келип ушул үйгө жолугам десе, ушул үй бүлөнүн дагы номери болот. Сурасаңыздар, биз номерлерди беребиз да, келип, ушу өзүңүздөр келип, бизге бербей, ушу өзүнө да акчасын ихсан берип кетсеңиздер боло берет, иншалла. Ошого азыр эми биз кичине бир мааланын, көчөнүн аксакалдары менен бир дуба кылып, бул ишти баштап койсок деген максат менен ушул ишти баштаган учурубуз биз, туугандар. Баягы дагы ошол айыл башчысы менен келип, кечээ көчөнүн аксакалы менен сүйлөшүп эле, кечээ видеого тарта албай калдык. Ошол өкүнүч, эми бүгүн тартышка мажбур болуп атабыз. Алла субханаху ва таала баардыгыңыздарды кылган ихсаныңыздарды кабыл кылсын, дүйнө жана акыретте пайдалуу ихсандардан болсун. Ушул бир Кыргызстанга, кыргыз элине ар дайым колубуздан келишинче элибиз менен биригип, ушундай чоң чоң сооп иштерди кылыштыкка Алла таала мүмкүнчүлүк берсин. Аларды бир өзүңүз сурап койсоңуздар болот. Ушундай ушу демилгени колдойсуздар да, кудай кааласа, салып берип койсок боло берет, а? Ооба, биз колуң менен колдойбуз, кудай кааласа. Кудай кааласа. Айылдын эли бар, журт бар, калаадагы балдар бар, жаш балдар жардам берет, кудай кааласа. Бүтүп калсын ушу жакшылык. Кудай кааласа, мында бир алам дуа кылсын. Ана, омин. Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Ушу улуу матага келипсиң, ушул жакшы иштерди кылып атат экенсиңер. Биз да карап турбайбыз, жардам беребиз баарыбыз. Ушул үй бүлөгө дагы элдин жардамы тийсин, кудай кааласа. Баардыгыбыз бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, ушул баштаган ишти этегине чыгарайлы. Аллахым, Кудайым баардыгыбызга ден соолук берсин да, тынччылык болсун элибизде, журтубузда жакшылыктар болсун. Аллаху акбар. Айтканыңыздар келсин. Рахмат. Рахмат чоң. Анан ушул видеолорду биз бөлүшүп койсок, баарыбызга пайда болот.